Акыр күндөрү мындай жаман көрүнүш болуп калды. Ушул биздин комитетке чакырылган коноктор келип туруп, каалаган сөзүн сүйлөп атышат да. Элди дүрбөлөңгө салып, туура эмес маалыматтарды берип, азыр бизди Кыргызстандын эли карап отурат. Ушуга окшогон эр азаматтардын үстүнөн чара көрүш керек да. Бул биринчи жолу эмес. Ар бир комитетке келип каалаган сөзүн сүйлөп кетип атышат. Катуу чара көрүп, болбосо залдан кол алышыш керек буларды. Тартип сактабайбы, чыгарыш керек. Алты айдан бери ушуга колуңуз жетпеди да, сизге тапшырылган иш эле ушулчу. Мен айта берип, өзүм уялып калдым же, сурай берипчи. Курулуш жүрүп атат. Мен барып, кызыктар болсоңор, ушуну бир жумада бүтөп турган иш эле ушулчу. 6 ай болду. Макул, мен бүгүн барып бир карап чыгайын. Бул боюнча маселе болбош керек. Мен тактайынчы. Маселе болбойт, көтөрүп кетпедиңер менин кабинетимден. Мен ошон үчүн мындай расмий түрдө ушул жерден айтканга мажбур болуп атам. Кичине уялар бекесиңер депчи. Өз алдымча айта берип, мен шаршем болдум чындыгында. Бул жерде Исанова чүйдү. Мындай стеклянный кылып, сонун кылып коюп коюшуптур да. Эме жалаң электронный сигарет сатат экен. Не, жок, ошону мен ошону көрдүм да, аябай мындай эме да? Кооз да сонун неменин борбордун центринде турат. Ошол борбордун центринде турат. Демек, бул жакшы бизнес да. Демек, бул пайдалуу бизнес. Эгер ошондо болгон болсочу. Анан кийин мен айтайын деген жерим ушул болуп атат да, биз сүйлөйбүз, биз слайд кылабыз, биз мыйзам долбоорун жазабыз. Мына неме боюнча мыйзам? Табачный дым боюнча мыйзам. Кафелерде чексе болбойт, туурабы? Ооба. Бүт кафеде кальян бар. Бүт. Ким көзөмөлдөйт? Кана санэпидемнадзор. Иван Галчурович, көзөмөл болуп атат. Сизге информация бербедикпи? Көп деген штрафтар салынды, бирок бардыгын мораторий жаңы эле сымат этилбедиби? Бардыгын 100% бир күндө каптаган эме? Анда эмне жүрүшөт андалар? Кандай чимне жүрүшөт? Күнүгө жүрүшүп атат. Бирок анча деген 15 миңдей объект бар, анын бардыгын бир күндө анда ал жетпейт деп айтпайсыңарбы анда? Бул 500 миллион сом госпрограммада, мамлекеттик программада бул 2022 жылы. Руслан, сен менин колумда иштегенсиң. Мен сени чоңойтконмун. Бирок мындай көп сүйлө деп айткан эмесмин да. Кыска жооп берсең, каршыбыз деп айтсаңыз. Проекттердин көпчүлүгү эртеңки күнү баш аягы жок болуп, элге пайдасы жок, кумга сиңген суудай болуп, жок болуп кетет да. Бул эмне тиги эмне дей берсе, ошондой тиги бетке жейби, тумшукка жейби, ошондой болот да. Ар бир журналист, блогер мындеп эле бүгүнкү күнү чыгып алып эле үйүнө барып алып коркутуп, үркүтүп акча талап кылган журналисттер толтура бүгүнкү күнү. Ошондойлорун токтотсун да. Ал үйүнө туура эле калат. Анан каяка барып атат? Ал бир мамлекеттик пансионатты ошону териштирип жүргөн экен, анан тигил адам тарабынан бир кандайдыр агрессия. Үйүнө барып атпайбы? Ал киши айтып атпайбы? Мени ал эмес тиги үй бүлөм менен ажырашып атам деп аны тиги инсульт, инфаркт кылып коебуз деп туруп да. Кол көтөргөн туурабы? Сиздин оюңуз кандай? Эми туура эмес иш кылса кол көтөрмөк турсун, үйүңө барса атып салганга укугу бар.